Tasting tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleeding melody. No one can control that old time rock and roll. No rule of gravity. Саламатсыздарбы, менин атым Канымет Жумабеков Канымет. Өзүм туулган жерим Жумгал районунан, чоңоюп өскөн жерим бул Чүйдө, Ысык Ата району, Ивановка айылында. Азыр турган жерибиз Токмокто. Ошо көп жылдан бери эле квартираларда туруп эле, микрорайон, үчүнчү микрорайондо квартирада турабыз. Ошо бияк болсо келинчегим. Менин атым Кымбат, көлдүк болом. Ошо биз дагы көптөн бери эңсеп жүргөнбүз ушу үйлүү болушту. Кудай буйруп, сиздер менен жетип отурабыз. Былтыр жайында эле ошо там алабыз болуп эметип калганда, күйөө балам бар да, көлдөн тоже. Ошо анан ошол айтып калды: «Байке, ушундай бир кеме, кооператив бар экен, Келечек деген, эми кайрылып көрбөйбүзбү?» — депчи. Анан ошондон эле угуп калып, анан көпкө чейин келбей жүргөм. Анан башка кооперативтерге деле барып көргөм да. Анан ал ошондой эле болуш керек деп көп эметкен эмесмин, маани бербейчи. Анан акча колго тийип эметкенден кийин эле келип кирип эле көрдүк ушул жакты. Келинчегим экөөбүз келгенбиз. Анда көзүм кичинекей болчу. Былтыр кайсы декабрда келдик э. Былтыр декабрда келип, анан кийин биринчи күнү келип эле акча албай келип алыптырмын да. Киргенде эле че-то эшиктен киргенде эле атмосфера башкача, сразу ишениптүү. Башка көп жерге эле баргам, анчалык эме болгонбуз да, доверие болбой. Мен эртеси мына биринчи күнү келгенде деген 73 болчубуз э, учетке 73 болмок экенбиз. Эртеси күнү барып акча алып келип токкучу эле уже 101 эки болуп кеттик. Анан кудайга шүгүр, ошо Токмоктон алып атабыз квартира. Өзүбүздүн турган жагыбыздан эле жакшы үч комнат там алдык. Канча алдыңыз? 19 миңге. 19 миңге. Доллар. Биз деген 1 600 000ге жазылганбыз, айына 12 миңден төлөткөнбүз членский. Эми бул 10 000 өзүбүздүн эмебиз, то есть үйгө, а 2000 болсо бул эменин услугасынан, силердин биякта иштегенден. Анан ошондо мен 400 000 взнос первоначальный төккөм, 60 000 услугасынан төлөдүм. Ошо эми азыр там алып отурабыз сүйүнүп. Биз бул Келечекке чейин өтө көп корпоративтерге бардык. Ал жакта жок дегенде эле эң аз дегени бир жыл күтүш керек болот экен да. Ошол нерседен биз алыстап жүрдүк, жүрдүк, тияка бардык, бияка бардык. Анан ушул Келечекти угуп алып эле келдик. Келгенден эле ашып кетсе бир 6 ай күтөсүңөр деди. Ошол нерсе аябай жакты. Эч нерсе ойлонбой эле акчабызды салдык. Убакыт бат эле өтүп, биз даже ары карап, бери карап эле 4 ай. Так, 20-апрель, менин туулган күнүм күнү үй издегиле деп чалышты. Аябай сонун подарок болгон. Кубанып алып, ошол күндөн бери бир айда эле бат эле үй таптык. Ошол Токмоктон эле өзүбүзгө жаккан үч комнаталуу кенен квартира таап, буюрса киребиз. Кубанычтамын. Мындай бизге окшогон жаш үй бүлөлөр, канча деген адамдар үйлөрү жок, квартирага эле 10 000 сомдорун төлөп коюп жүрүшөт. Араганда өз үйүңүздөр болуп калат. Үнүмдү катуу чыгарып айтам: келиңиздер, алыңыздар. On the moon, your loneliness will never be lost on me.